Саламатсыздарбы, ардактуу кадырлуу кыргыз журту, эгемен элим, кутмандуу кечиңиздер менен. Сиздер менен учурашып аткан бул Лутфилла Бусурманкулов уулуңуздар. Жана ошондой эле көрсөтүүбүз, жылдыздуу кеч көрсөтүүсү башталды. Бүгүнкү жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн коногу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, көптөгөн ырларды ийнине жеткире аткарган биздин сыймыктуу эжекебиз Алтынай Нарбаева. Саламатсыз беже. Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Кутмандуу кечиңиз менен. Алгач эле сурообуз сизге болсун. 2016 жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду? 2016 жыл мен үчүн жакшы жылдардан болду. Жылдагыдай отчетун берген жылдардан болду. Жылдын мыкты ыры болду ырларым. Кайсы ырыңыз мисалы? Сөзү Бактыгүл Чотурованыкы, ону Расул Маматкуловдун Сүйбөй сизди коюуга мүмкүн эмес деген ыр жылдын мыкты ыры болду. Түмөнбай Колдошовдун Жарты Кайык деген ыры жылдын мыкты ыры болду. Узап арыган 2016 жылы эки чыгарма ушундай жылдын мыкты ыры болду. Жакшынакай дипломдордун ээси болду. Анан жаңы жыл жаңырганда эле Эркин Тоо гезитинин Кыргыздын Кыран кызы деген жакшынакай сыйлыгын тапшырышты. Өтө кубанычтуу жылдардан болду. 2016 жыл ардактуу телекөрүүчүлөр, Алтынай Нарбаева эжекебиз үчүн өтө мыкты жылдардан болуптур жана быйылкы жыл дагы мыкты жылдардан болот деген ниеттебиз. Анткени жылдын башында эле Алтынай эжекебиз өзүнүн Кусалыгым музыка аттуу концертин филармонияда берген жаткан учур аны менен эле чектелбестен Кыргызстандын төрт дубанын кыдырып гастролдогон жаткан учур балким күтүңүздөр, сиздердин айылыңыздарга да барып калышы мүмкүн э Алтынай. Кудайым буйурса, кудайым буйурса. Бардыгын пландаштырып жатабыз. Азыр биринчи ошо түштүктөн баштайлы деп жатабыз. Төрт күндөрүмө барам. Өзүм бул жерде отурганым менен жан дүйнөм филармониянын сахнасында жүрөт бир айдан бери. Алып турушуппу? Ооба, анан атын ким десе деле рахмат, рахмат деп аткан учурдасыз. Концерт берген оңой эмес. Элдерге оңоюраак ойлойт да силер ырдап койло жүрөбү. Ырдаганын эмнеси кыйын депчи. Ал ырдын ичинде канчалаган түйшүктөр, түмөндөгөн түйшүктөр жатканын менен ошонусу менен кызык экен. Анан ошо жылда апрель айында өзүмдүн отчеттук концертин берип, мына эми өзүбүздүн элибиз ушинтип эмгек сиңирген артист деген наамды мага ыйгаргандан кийин ошого татыктуу болоюн, ошону актайын деп жылына апрель айында өзүмдүн элимдин алдында, көрөрмандарым алдында, журттун алдында отчеттук концертин берген өзүмө милдет коюп алганмын. Апрель болгондо эле мен ырдашым керек деген милдет турат менде. Албетте ушундай милдетиңизди ар дайым аткарып кыргыз элине кызмат кылып жүрөсүз. Эсиңизге сала кетсек, сиз ушул чыгармаларды көбүнчө эски чыгармаларга көбүрөөк басым жасайсыз да. Жаңы чыгармалардан бүгүнкү күндө өзүңүз сонун жаратам деген оюңуз барбы же жок, кандай? Мен эски чыгармаларга дагы, жаңымын дагы оончулардын деле композитордун ырларына көп кайрылам. Өзүм оон жаратайын деген эми оондор келет, бирок мен оондорум, мага келген оондор мен ырдап жүргөн оондордунго теңеле албай калат да. Ошон үчүн андан көрө жакшыраак колдон келген жакшы аткаруучу болгондо эле жакшы го дейм да. Атайбек Бөдөшов агайыбыз келип дал ушул жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнө келгенде эң алгачкы обонун ушул устаттары мына угузганда тартынып жатып ошол күйүнү ойноп берген экен да. Сиз балким ошол жазган обонуңузду акындык менен бирөөлөргө угузуп көрүп анан алып чыксаңыз кандай болот? Эми аны убакыт көрсөтөт болуш керек. Азырынча аткаруучу эле болуп турайын. Баягы колдон келген ишти жасаган жакшы го. Анан сөзүндө өзүм жазам, оонунда өзүм жазам деп анан неме жолдон чыгып кеткен. Ооба, ошон үчүн азыр оондор келе эле жатат. Келет экен баары бир ушул аспапта ойногондон кийин. Негизи ушул музыка деңизинде, музыка көлүндө, музыка суунун арасында жүргөндөн кийин сен ар дайым биздин жан дүйнөбүз музыкага суугарылган да. Баардык нерсени музыка аркылуу түшүнөбүз. Элдердин мүнөздөрүн деле музыкага салыштырып аябай тарзылдан болсо бул аябай ритмичный лайыктуу мажордук экен деп. Алтынай эже, рахмат. Биздин телекөрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, биз түз эфирде болуп аткандыгына байланыштуу эфир ардактуу телекөрүүчүлөр, эгер сиздер Кыргызстандын
Ош, же Жалабат, же Нарын, же Ысык Көл, же Таластан чалам деген болсоңуз, анда 0312 коду менен 510018 номерин терсеңиз. Эгер сиз шаар ичинде болсоңуз 510018 номери менен биздин бүгүнкү кадырлуу коногубуз Алтынай Нарбаевага суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. Андыктан биз сиздерди күтөбүз. Биз түз эфирде көрсөтүүбүздү улантып атканбыз. Андыктан дагы деле болсо эсиңиздерге сала кетсек, сырдуу сандык оюнубузда бүгүн 3 сандыгыбыздын ичинде катылган сырлар бар. Бирок ошол катылган сырларды сиздер таап, өзүңүздөргө мыкты белектерди утуп алсаңыздар болот. Анткени жан дүйнөңүздөрдүн азыгы болгон 2 концертке чакыруу кагаздары келип калды. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Алтынай же, дагы деле болсо бул жылдыздуу кеч деп аталып аткан көрсөтүүдүн өзөгүндө сүйлөшүп атабыз азыр сиз менен. Ар бир үйгө эфир аркылуу салам айткан сиз үчүн кандай сезилчү эле жаш кезиңизде? Жаш кезимде деле азыр деле чоң жоопкерчилик. Эл менен амандашуу, жакшы сөз таап, жакшынакай жылуу сөз менен амандашканга эмне жетсин? Анан момундай түндө момундай жылдыздуу кеч болуп, ар бир ноталар жылдыз болуп турганы бул ачкычыбыз, музыкалык ачкычыбыз мага дагы аябай таасир этет. Мен дагы күчтөнүп, дагы кубаттанып филармонияда концерттин жакшы деңгээлде өтүшүнө дагы бир түрткү болуп аткан ушу пирамида каналына сиздерге аябай терең ыраазычылыгымды айтам. Бир туугандык кылып баардыгыңыздар баягы жабыла колдосо көптү көрсө көл болот дегендей мына концерттин жүрүшүнө режиссерубуз Ырыс Укенова сиңдим жардамын көрсөтүп атат. Эксклюзив би тобу, ошондой эле Береке би тобу, Эл Аспаптар оркестри мэриянын алдындагы өзүм иштеген жетекчибиз Кыргыз Республикасынын эл артисти Бакыт Тилегенов агайыма терең ыраазычылыгымды айтам. Ошондой эле Ысык Атарашан фольклордук ансамблине ыраазычылыгымды айтам. Жетекчибиз Токтоол Рисалиев деп азыр ушундай жаш жетекчибиз. Сиз ушул концертиңиздеги сизге көмөк көрсөткөн адамдарга рахмат айтсаңыз, сизге рахмат айтам деп келип калган телекөрүүчү бар экен. Каалоо тилеги айтам деп келип калыптыр. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Кутмандуу кечиңиз менен. Кутмандуу кечиңиз менен түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Түз эфирдесиз, ардактуу телекөрүүчү. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен Алтынай Нарбаевага каалоо тилек айтып кетейин деген. Рахмат. Алтынай эжекебиз сизди түз эфирде угуп атат. Кулагым менен. Сизге узун өмүр, чын мен соолук каалайдым. Сиздин ырларыңызды аябай жакшы көрүп угабыз. Жакшы көрүп угабыз. Чоң рахмат. Каалоо тилегиңизге чоң рахмат, ардактуу телекөрүүчү. Эсиңиздерге сала кетелик, ардактуу телекөрүүчүлөр, эгер сиздер телефон чалгандан кийин сыналгыга жакын келип алып сүйлөгөн болсоңуздар, сиздердин үнүңүздөр өзүңүздөргө жаңырып, биздин үнүбүз сиздерге жаңырып, ушундай кош жаңырык болот. Андыктан алысыраак туруп алып сүйлөгөнгө аракет жасаңыздар. Бүгүн дагы деле болсо биздин кадырлуу коногубуз бүгүнкү күндөгү аялдар ичинде дейбизби, кыргыз эстрадасында аккордеондо ырдаган эжекелерибиздин жалгыз эле бирөөсү десек деле жаңылышпайбыз эже. Анткени көпчүлүгү эле таланттар сизге окшоп ушул кыяк менен аткарган ырлары жок да, жокпу эсе. Бул дегичек болбой эле, мына телекөрүүчүбүз дагы чалып калыптыр. Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы, ардактуу телекөрүүчү? Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Дагы бир жолу сизди эфирден көрүп атканыбызга өтө кубанычтабыз. Сизге бир суроо берейин дедим эле, ушу өзүңүздөрдүн эстин жашооңор жөнүндө канчалар, канча кызыңар бар, кай жактан болосуңар? Ушу ырыңар эмнелерди Россиядан да окучу элек, азыр бул жактан да көп угабыз. Ошол жөнүндө кичине кыска маалымат берсек деген уруксат оюңузга эле да. Үй бүлөм жөнүндө деп атабы? Үй бүлөм жөнүндө эми жолдошум Ахматов Тургуналы Кызыл Кыя шаарынан болот. Өзүм дагы Түштүктөн болом, Өзгөн районуна караштуу Кызылакча айылынан болом. Анан эки кыз, бир уулубуз бар. Кызыбыз Акмарал, Темирлан, анан кичинекейибиз Карина 1 жаш 7 айлык болду. Чоң рахмат.
Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз дал ушул бүгүнкү биздин коногубуз болгон Алтынай Нарбаева эжекебиздин өмүр баянына бардыгыңыздар, кызыгып аткан болсоңуздар, дал ушул өмүр баянга назар салат экенбиз. Алтынай Нарбаева эжекебиз жөнүндө кыскача өмүр баян, андан кийин кайрадан жолугушабыз. Эсиңиздерге сала кетсек, бул Алтынай Нарбаеванын өмүр баяны Сырдуу сандыкта катылган, андыктан жаттап калганга аракет жасаңыздар, баалуу белектер сиздер үчүн болушу мүмкүн. Анда назар салалы Алтынай Нарбаеванын өмүр баяны. Нарбаева Алтынай Абдулдаевна 1967 жылы Өзгөн районуна караштуу Кызыл Октябрь районунда 6 март күнү өтөрүлгөн. Үйбүлөдө 8 бир туугандын эң кенжеси. Жаштайынан музыкага жакын болгон талант 1986 жылы маданият техникумуна тапшырып, 1984 жылы маданият техникумунун бөлүмүн бүтүргөн. Бир уул бир кыздын бактылуу энеси. Эмгек, эмгек жана эмгекти сүйгөн талант Кимибизден аттуу ыры 2007 жылы аябай популярдуу болуп, Алтынай Нарбаева деген ысым Кыргызстан дүң деп таралган. Бул ыр Алтынай Нарбаеванын визиткасы десек да болчудай. Бүгүнкү күндө 300 ашуун ыры бар. 50 элге сиңип ырдалып келүүдө. 50 ырын элге сиңип калк ичинде ырдалып келүүдө. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, бүгүнкү жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн коногу Алтынай Нарбаева. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бардыгыңыздарга маалым болгондогудай эле жылдыздуу кеч түз эфирде болуп жаткан учур. Азыр эле Алтынай Нарбаева эжекебиздин өмүр баянын көргөн болсок, дал ушул Алтынай эжекебизге суроо берем деп келип калган биздин телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алсак, саламатсызбы? Түз эфирдесиз, ардактуу телекөрүүчү. Саламатсызбы? Биз бул Алтынай Нарбаеваны аябай сүйүп угабыз да, алышкан өкөбүз тең. Айта берейинчи, силер сөзүңөргө жооп бербейли. Анын аябай жакшы сүйлөбүз. Аябай жакшысың, сенин ырларың аябай жагат бизге. Сен биздин сүйүктүү артистибиз да, мындайча айтканда. Аябай жакшы. Ушу сенин концертиңе кире албай жүрөбүз. Чын айтыш керек. Бизди бир концертиңе чакырып койбойсуңбу? Аябай жакшы да, чындыгында башка артисттерди кабалайм. Ушу сенин аябай жакшысың. Өмүрлүү бол. Өмүрүң узун болсун. Ишылса үйбүлөң менен бактуу бол. Ишылса муга ар дайым ушу элдин ардактуу өрчүсү болуп жүрөбү. Рахмат. Кулама кайынынан чалып жатам. Абдан жакшы. Сүйүктүү артисибизсиң, өмүрүң узун болсун. Рахмат. Чоң рахмат, ардактуу телекөрчү. Сиз кетпей туруңуз, анткени Алтынай эжекебизден жооп болсун. Сөзсүз эми баягы сени жакшы көрөм, сени уккум келет деген адамдар үчүн бул концерт. Анан кимде ким ушул менин талантымды баалап, менин ырларымды жактырып, ушул менин ичимде жык толгон ыр сандыгымды ачканы турам. 12 ичинде келиңиздер, эжеке жолдошуңуз менен келиңиз, мен күтүп алам. Чоң рахмат. Дагы деле болсо чакырууну ушул сенден алып кетишет да. Чакыруу кагаз бересизби? Ардактуу телекөрүүчү, эгер сиз көрүп жаткан болсоңуз, эфир бүткөндөн кийин байланышып, дал ушул Алтынай эжекебизге мен суроо бердим элем, анан каалоо тилек айтып билет утуп алдым элем деп чалсаңыз, биз сизге билетиңизди беребиз. Азыркы эле чыккан телекөрүүчү, ал эми дагы деле болсо Алтынай эжекебизге дагы суроо берем деп келип калган биздин телекөрүүчүбүз бар экен. Сиз түз эфирдесиз, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Кутмандуу кечиңиз менен, ардактуу телекөрүүчү. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кайсыл жерден чалып атасыз? Алтынай эжеке, саламатсызбы? Саламатсызбы, саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен, Алтынай эжеке. Өмүрүңүздү биз дагы аябай жакшы угабыз. Чыгармачылыгыңызга ийгилик каалайбыз. Рахмат. Эртеңки боло турган концертиңизди жакшы өткөзүп алыңыз. Рахмат. Анан эмне сандык койдуңуздарбы? Албетте. Өзүңүз каалаган сандыкты тандаңыз, ардактуу телекөрүүчү. 3 сандык турат. Кайсыл сандыкты тандайсыз? Экинчини тандайсыз? Экинчи сандыкты тандадыңыз. Кайсыл жерден байланышып атасыз, ардактуу телекөрүүчү? Экинчиде. Ооба, ооба. Экинчи сандыкты алдык. Кайсыл жерден байланышып атасыз? Бишкектен. Атыңыз ким эле, ардактуу телекөрүүчү? Ардактуу телекөрүүчү, Алтынай Нарбаева эжекебиздин өмүр баяны туш болуптур сизге. Дилбар эже?
сизге тактап айтсак, Алтынай эжекебиздин учурда канча баласы бар? И андан сырткары кайсыл айылдын кызы? Азырлы айттым эле го. Алтынай эжекенин эки кыз, бир уулу бар. Өзгөн районунун кызыл октябрь. Кызыл октябрь айында төрөлгөн экен 67-чи жылы. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчү, сиз биринчи эле чыгып Алтынай Нарбаева эжекебиздин концертине эки кишилик чакыруу кагазын утуп алдыңыз. Телефон номериңизди биздин режиссерубузга таштап кетиңиз. Бул белектер сиз үчүн болмокчу. Келип дал ушул Алтынай эжекебиздин концертине күбө болуп, өзүңүздүн жан дүйнөңүздүн азыгын толтуруп, мыктырларга күбө болуп кетесиз деген ниеттебиз. Рахмат сизге. Алтынай эже, бул бала тарбиялоодо эненин милдети дагы өтө чоң ролду ойнойт экен да. А сиз кандай тарбиялап атасыз балдарыңызды? Кандай балдарды тарбияладым деп ойлойсуз? Балдарым, балдарыбыз Кудайга шүгүр, кызым жогорку сотто иштейт, Акмарал кызыбыз. Уулубуз эл аралык университет бүтүп атат. Экөө тең Кудайга шүгүр, элдин, журттун мындай баягы айтып калышат го, алма сабанын алышып бүт деп. Ата энелерин, чоң ата чоң энелерин, тайне тайталарын тарткан жакшынакай уул кыздар деп мен сыймыктануу менен айтам. Ар дайым баягы эркек сырткы кийим, аялы ички кийим деп биз ошол отуруп туруп эле ушул тамак бергенче сөзсүз эле китепти ачып алып алиппени окуу, момундай болуш керек дегенден сырткары адам өзү эле жүрүш турушу менен эненин тарбиясын ала берет экен. Ошон үчүн эненин ичинде жатат 9 ай. Анан ар дайым сенин жаныңда, ар дайым эне жанында болот. Ошон үчүн залкарлардын деле бүт тарыхын окусаң, энем жомокту жакшы айткан, энем жакшы ырдаган, энем мындай уз болчу деген ушул энеси жакшы, эгерим жакшы, атасы жакшы, анчамча жакшы деген сөз ошондон калган болуш керек. Бирок капачылык болбосун. Анан ошон үчүн энеси жакшылардын балдарынын баардыгы жакшы болот экен да. Анан атасы жакшы болгон энеси эми адамдын жаман жакшысы болбойт, бирок эми болбой эле беш кол тең эмес да. Анан атасы жакшы болуп энеси бир аз катаал мүнөзүрөөк болгон болсо балдарынын баары ошондой болот. Анчамчасы жакшы болуп калат экен. Энеси жакшынын баары жакшы дейт. Анан ошол баардык энелер сыяктуу эле мен дагы балдарым баары жакшы болсо экен деген тилек. Тилекте. Сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүз, сиздер Пирамида каналында жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп аткан учуруңуздар. Бүгүнкү биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, биздин сыймыктуу эжекелерибиздин бири Алтынай Нарбаева эжекебиз конокто. Дагы деле болсо биз Алтынай эжекебизге суроо берелик деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен. Ысыгын да кабыл алалык, анткени уюлдук байланыштан чыгып атыптырсыз. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен? Саламатсызбы. Саламатсызбы. Түз эфирдесиз, ардактуу телекөрүүчү, кайсыл жерден чалып атасыз? Саламатсызбы, кандайсыңар? Жакшы, рахмат эже, өзүңүз кандайсыз? Алло, угулуп атам эми. Угулуп атасыз, ооба. Ооба, Алтынай Нарбаева эжеге суроо берейин дедим эле. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Бизди укпай жатат чөйт. Угуп атат, угуп атасыз. Сиздин эң жакшы көргөн чыгармалардын ичинен эң жакшы өзүңүз кайсы, өзүңүзгө жаккан ба? Бул биринчи сурооңуз, ал эми экинчи сурооңуз же бир эле сурообу? Чоң рахмат, ардактуу телекөрүүчү, кайсыл чыгарманы жакшы көрөсүз? Эми ырдаган ырларымдын баары балдарымдай эле болуп калат. Себеби ошол акын сөзүн жазат, жүрөгүн канча толготуп оончу уун жаратат, жүрөгүн тамырларын сыдырып анан ошол ырларды жактырып ырдаган биз дагы ошол жүрөктөрү кандай кыйналган деңгээлде болсо ошол деңгээлде биз дагы кыйналып ырдайбыз. Мен ар бир ырымды жакшы көрөм. Ар бир ырымдын өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн туулган күнү бар дегендей. Анан ар бир ырымды жакшы көрөм. Бири жакшы, бири жаман дегим келбейт. Себеби баардык ырды жүрөгүң менен канча жылдап багып, канча айлап багып, ошол ыр менен жашап, ошол ыр менен сөздөр менен уктап турган күндөр болот. Мен ар бир ырым жакшы көрөм. Албетте.
Бул теле көрүүчүлөрүбүз дагы ушул сизден суранып атат да. Аккордеондон менин коштосунда бир-эки чыгармасын аткарып бербейби деп. Бүгүнкү күндө Алтынай эжеке ушул сизде ардактуу Алтынай эже дагы деле болсо биздин теле көрүүчүлөрүбүз чалып келип калыптыр. Кабыл алып коелук. Түз эфирде сиз саламатсызбы? Саламатсызбы. Сизди ошо келип аткан концертиңизди аңшылат менен эске алышыңыз катиптеш. Рахмат. Сизди абдан көптөгөн адамдар жакшы көрүп угушат, анын катарында биз да барбыз. Анан мүмкүн болсо сандык оюнуна катышалы деп эле. Эки сандык калды, ардактуу теле көрүүчү кабыл карап көрүңүз. Кимиси сизге жүрөгүңүз тандап атат, кайсы сандык? Биринчи сандык да. Кайсыл жерден чалып атасыз ардактуу теле көрүүчү сиз? Ат башыдан чалып атасыз. Ат башыдан чалган теле көрүүчүбүздүн аты ким болду экен? Айгүл. Айгүл айым. Айгүл, сиз шаарга бат-бат эле келип турасызбы? Балдарым бар. Алтынай Нарбаева кайсыл ыры менен кайсыл жылы популярдуу болгон? Кайсыл ыры менен? Кызган мен деген ыр эмеспи? Жок, ардактуу теле көрүүчү, ойлонуп көрүңүз. Жаңы эле өмүр баянында дал ушул чыгармасы тууралуу айтылган. Кайсыл окуу жайды бүткөн? Андан бүткөм. Рахмат, ардактуу теле көрүүчү, анда жакшы барыңыз. Кийинки сандыктарга катышып көрүңүз, балким утуп аларсыз. Эми бир чыгарманы ушул аккордеон коштосунда аткарып берсеңиз өзүңүз. Сөзсүз түрдө мынал азыр ушул мезгилде биздин аталарыбыз, апаларыбыз ушул эфирди көрүп отурган болсо баардыгыңыздарды жакшы көрөм. Сиздердин батаңыздар менен агарып көгөрдүк деген тилекти айткым келет. Сиздердин туура берген тарбияңыздар менен, мээрибиңиздер менен ушул жаркыраган күндөргө жетип жатабыз деп ата энелерге арнап ар дайым төрүбүздүн көркү болуңуздар деп, кадыр баркыңыздар ушул биздин аппак карлардай бийик болсун деп сөзү Азада Бегимкулованыкы, ООНу Жанышбек Кочкоровтун баркымды билгендердин эсиндемин деген ырды дайм. Себеби баардык улуу ата апаларыбыз ушуларды аябай жакшы көрүшөт. Билгендердин эсиндемин.
көбүрөсүңөр берек Алтынай эже, ардактуу телекөрүүчүлөр, мынакей Алтынай эже көбүстүн мукамдуу үнүдөн кийин эле кайрадан биздин телекөрүүчүлөрүбүз суроо берелик деп чалып калыптыр. Кабыл алсак, түз эфирде сиз саламатсызбы, ардактуу телекөрүүчү? Алло. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, түз эфирдесиз? Алло. Алло. Угутабыз. Саламатсызбы? Алло, Алтынай Нарбаева. Алло, Алтынай Нарбаева, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен Нарбаевага суроо берейин дедим. Ага. Кичинекей, биринчиден Нарбаевага ден соолук каалайм. Рахмат. Узун өмүр, жашоодо ушундай элдин керегине жараган жакшы жылдарды элге тартуулап, эмгектенип жүрө бериңиз. Рахмат. Ден соолукта болуңуз. Рахмат. Анан кичинекей кызыңыздын бир жаш жети айтын аты ким болду экен? Ошо жөнүндө айтып кетсеңиз. Ооба, сөз. Ишиңиз ийгиликтүү болсун, жакында отурган концертиңиз ийгиликтүү өтүп кетсин. Рахмат. Ошондой 12-10 ичинде берген тастай э. Ооба, ооба. Эмне дейт? Бүгүн дагы бул эфирден көрүп сизди кубанып атабыз. Рахмат. Жубайыма деген ырыңыздан эми сизди аккордеон аябай аккордеон менен ырдаганда аябай эле оор го аккордеонуңуз. Мен сизди аяп атам. Ошо жубайыма деген ырдан бир куплет ырдап койсоңуз, анткени кыяк менен болсо деле мейли, сизди кыйнабай, сизге суроо эмне эле экен, кыяк канча килограмм болду экен, ошону айтып коесуз болот. Анан бул көңүлдүү кечте, көңүлдүү кечтин дагы бул көңүлдүү кеч да ийгиликтүү болсун. Ушундай буга чейин да биз такай көрөбүз. Сизге Алтынай Нарбаевага окшогон таланттуу адамдарды алып келип дайыма көрсөтөт. Биз да такай ушинтип эс алып, сиздерди карап отурабыз. Ишиңер ийгиликтүү болсун, Ульфила. Айтканыңыз келсин. Нарбаева, сизге чын ден соолук. Жакшы экен. Коомдорлор тартуулайбыз элге, коомдорлоруңуз менен жүрө бериңиз. Рахмат. Алыс жактарга чейин кетип ырдайт экен. Гастролуңуз ийгиликтүү өтүп кетсин. Чоң рахмат. Анан сырсандыкка дагы ойносок болот да э. Албетте, ардактуу телекөрүүчү, бир гана сандыгыбыз калды, карап бул сандыкты кечиресиз, ардактуу телекөрүүчү, эме Алтынай Нарбаева эжекебиздин өмүр баяны катылган сыр сандык ачылыптыр. Ошол сандыктагы суроого жооп берсеңиз белек бар экен. Ойной бересиз да. Сиз түз эфирдесиз, ардактуу телекөрүүчү, угутасызбы бизди? Алтынай Нарбаеванын Кайсылыры канчанчы жылы хит болгон? Ооба, угатабыз. Алтынай Нарбаева эжекебиздин ыры кайсыл жылы хит болгон? 2007 жылы Кими биздер деген ыр. 2007 жылы Кими биздер деген ыр. Андан сырткары кайсыл окуу жайды бүткөн? Хит болгон. Хит болгон. Кайсыл окуу жайды бүткөн экинчи сурообуз? Алтынай Нарбаева маданият техникумун бүткөн. Саламатсыз, ардактуу телекөрүүчү. Маданият техникумун бүткөн биринчи. Анан дагы деле болсо Оштогу. Ооба. Жалабат. Жалабат шаарындагы маданият техникумун бүткөн. Сизге Алтынай Нарбаева эжекебиздин. Анан андан кийинки окуу жайы искусство институту болуш керек. Жок. Ардактуу телекөрүүчү, сиз бул биринчи окуу жайын тапкандыгыңыз үчүн жана ошондой эле кайсылары хит болгон деген сурообузга жооп бергендигиңиз үчүн Алтынай Нарбаева эжекебиздин концертине 2 кишилик чакыруу кагазын берип атабыз. Сиз бул концерт менен келип, өзүңүздүн маанайыңызды жогорку деңгээлде көтөртүп, ушул Алтынай эжени жанынан көрүп, жандуу концертке күбө болуп кетесиз. Театралдаштырылган концерт эже, жаңылышпасак. Алтынай эже, негизи эле ушунчалык фанаттарыңыз көп, кайсыл тойго барбай эле сиз жүргөн болосуз. Азыркы учурда итиңиз чөп жеп, ташыңыз өйдө кулап турган маалы, тоскоолдуктар болобу кээде сизге? Тоскоолдуктар болбойт, эми бир гана ошол азыркы суроого жооп берип кетпейин да. Кичинекей кызынын аты Карина, ал атты Акмарал кызым кызыбыздын өтүнүчү боюнча койдук. Карина деген мондай мааниси күчтүү, сулуу кыз деген маанини түшүндүрөт экен. Ошон үчүн эми
биздин ушундай көкүрөк күчүгүз, күчтүү, сулуу кыз болсун деген тилек ниет менен ушундай Карина. Карина мени бизди күтөт күндүгө. Таарынып калат жөнөп кеткенибизде. Ушул балалуу үй базар деп бардык чарчоонун барын ушул кичинекей кызым алып коет. Албетте, мен сизге дагы бир ушул суроону бергем себеби, анткени адам ийгиликке жетип атканда кайсыл бир деңгээлде көрө албастыктар баскындуулук кылып баштайт экен да, ушундай нерселерге эми кандай десем, эгерде карама каршылык болбосо өсүү болбойт да. Ошон үчүн бардык кесипте болот экен. Мен өзү негизи музыка мугалими болуп Ишен Аларыбаев атындагы университеттин музыка мугалими факультетин бүткөм. Анан мен мугалим болуш дейм, номер 67 мектеп гимназиясында, Темиркул Мүтәлев атындагы. Ошол жерде иштегениме быйыл 32 жылдын жүзү болуп атат. Анан мектепте андай конкуренция жок. Мисалы математика менен музыка же болсом орус тили менен музыка бири бирине конкурент болбойт да, ар ким өзүнүн сабагын изденип жүрүп сабак өтмөй. Анан ырчыларда атаандашуу бар экен. Себеби бир ырды 100 ырчы даэлердеп калышы мүмкүн экен, бир ырды 4-5 ырчы даэлердеп калышы мүмкүн экен. Ошон үчүн жакшы деңгээлдерде, жакшы жеткиликтүү даш үчүн ушундай ар дайым билинбеген таймаштары болуп турат экен. Албетте, дагы деле болсо сизге суроо берелик деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алсак. Саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз, Пирамида каналында Жылдыздуу кеч. Саламатсыз. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз кандай? Саламатсыз. Жакында концерт берет турбайсызбы? Баардык жакшылыктарды каалайбыз. Концертиңиз жакшы өтүп кетсин. Рахмат. Ал жол сизге. Баардык жакшылыктарды каалайм. Анан төмөнкү ырсаптарыңызга да арнап кетейин дедим эле. Шат болсун сүргөн өмүрүң, майрамдай болсун көңүлүң. Турмушуң болсун таптада, суусунда кыргыз көлүндө. Арнамакмын ушу ырсаптарын. Рахмат. Анан Алтынай эже, ушу сиздин атыңызды Алтынай деп ким койгон, ошол суроого дагы жооп берип коебузбу деп өтүнөм. Анан дагы ушул сандык боюнча дагы кичине ойноп кетсек болобу? Албетте, бир гана сандыгыбыз калды. Сиз кайсыл жерден байланыштасыз ардактуу телекөрүүчү? Бишкек шаарынан. Бишкек шаарынан. Атыңыз ким болот? Индира. Индира. Индира эже, сизге макал лакап тартуш келиптир. Бул жерде сизге макал лакап келип туш келиптир. Тактап айтканыңызда, өнөрүң болсо өргө чап. Өргө чап. Ал эми болсо өргө чап. Кыздуу үйдө? Кыздуу үйдө кыл жатпайт. Азаматсыз, анткени пылесос барда дебейсизби? Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү. Азыр сиз биздин дал ушул жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн дагы бир белегине ээ болдуңуз. Тактап айтканыбызда, бул Самара Каримова айымдын чоң программадагы концерти дал ушул Бишкек шаарында 18-чи жана ошондой эле 19-чу апрель күндөрү болот. Сизге 18-чи апрелде өтүүчү концертине 2 кишилик чакыруу кагазын берели. Сиз бул билетти кантип алып кетесиз? Ал туурасында биздин режиссерибиз менен байланышыңыз дагы, өзүңүздүн телефонуңузду таштап коюңуз. Ал эми суроолоруңузга Алтынай эжекебиз жооп бермекчи. Эмне деген суроо берди? Алтынай деген аты. Алтынай деген атты Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалимдеги Алтынайдын атынан коюшкан экен. Бир жагы ал болуп, анан бир жагынан мен эң чоң эжем Арзыкан деген эжем бар. Ушул эжем Токмокто окуу жайды бүткөн. Анан ошол жакта Алтынай деген дос кыз болгон экен. Ошол кыздын аты анын эң негизгиси Чыңгыз Айтматовдун Алтынайындай болсун деген тилек менен Алтынай коюшкан экен. Албетте, ардактуу телекөрүүчүлөр, телефон чалуу бар экен Алтынай эже, дагы сизге суроо берем деп келип калган. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Түз эфирдесиз сиз. Саламатсыз. Алтынай. Саламатсыздар. Сизге кааларым. Алло. Угутасыз сизди. Сага кааларым. Кимден соң өзүнөн бир Алтынай, чыным дагы бир жыл болсун,
Бир көрсөң көпкө чейин отолгоз, жаркылдап адет менен күлүсүйлөт. Эң бар мээби ширинистен чыккыз. Рахмат. Сонун сактап калды. Ардактуу телекөрүүчү, кайсы жерден чалатасыз? Жалаттын сузагынан калмамат байкең. Жалаттын сузагынан калмамат байкең дейт. Ардактуу телекөрүүчү, сизге белек берелик дедик элек, бирок алыс жакта экенсиз. Кийинки көрсөтүүлөрдө балким ыйгарып каларбыз. Ал эми азыр ушул Алтынай Нарбаева эжекебиздин бир жакшы чыгармасы бар, ошого назар салалык, андан кийин кайрадан көрүшөбүз. Алтынай Нарбаева сиздер үчүн ырдайт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Пирамида каналында Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Биз Жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн коногу бүгүнкү күндөгү жаштар арасында бардыгы сүйүккан жана ошондой эле улуу муунда сүйүккан Алтынай Нарбаева эжекебиз студиябыздын коногу. Дал ушул Алтынай Нарбаева эжекебизге суроо берем деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Алло, саламатсыздарбы? Биринчиден Алтынайге
концертиңиз аңчылап менен өтсүн. Рахмат. Жакшы баары элдерге жакшы элестер менен калсын. Анан бере турган суроом эжеке. Кызыңыздын сахнадан көрө аласызбы? Кичи кызыңыз Каринаны. Дагы сурооңуз барбы? Фонограммамен ырдагандарга оюңуз кандай? Фонограммамен ырдаганга оюңуз кандай? Чоң рахмат. Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү. Каринаны эми Карина аябай эми музыка жандуу кыз, аябай бийлейт. Телефонду кармап алып аябай бийлеген убагы азыр. Анан мен ойлойм, балдарымдын баардыгы эле ырчы болгусу келет. Бирок атабыз ошол бир үйгө бир ырчы жетет деп койгондон ошонон ырдабай калышты деп да ойлоп кетем. Бирок талант ташты жарып чыгат дейт. Эгер ырдайбыз деген болсо, мага окшоп мен деле бир 32 жашымда чыктым чоң сахнага. Эрте кечи жок ийгиликтен. Анан Каринаны кайсы кесиптин ээси болсо дагы колдойм, колдойбуз. Анан ошол ырчы болсо болуп калат болуш керек. Себеби апасынын ордуну аркасынан акырын акырын баскан биздин ырчы эжекелерибиздин балдары, кыздары бар эмеспи? Мен деле тилегим бар, ушу балдарым сахнага чыкса экен деген. Дагы деле болсо сизге телекөрүүчүлөрүбүз суроо берип калалы деп чалып аткан учур. Түз эфирдесиз, саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Угутабыз сизди, түз эфирдесиз. Алтынчыга саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Ардактуу телекөрүүчү, батыраак сүйлөгөнгө аракет жасаңыз, анткени биз түз эфирдебиз. Бизде саналуу гана убакыттар калып бараткан учур. Мен Алтынчыкке аябай сыйлайм. Мен жерде сиңдиси Гүлянда, кайсы жака радио телек болсо деле артынан кууп ушул жүрөм. Мен азыр бир 4 сапыр чыгардым эле. Ушуну окуп берип койсом. Рахмат. Окуп бериңиз. Керемет ко пирамида кештери, ар дайым жети дубанда жаңырсын Алтынай эжемдин ырлары. Гүл десе гүл, балдарына мыкты апа, жароо кер жар, элине ак кызмат кылган менин сыймыгым жердеш эжекем Алтынай эжем. Рахмат. Чоң рахмат. Аябай сонун ыр жазыптыр Азамат. Чоң рахмат ардактуу телекөрүүчү. Кайсыл жерден чалдыңыз сиз? Ушу эжекебизге андан ары дагы ушу аял затына керек, эң керектүү аялдык бакыт каалайм. Ушу уулдарыңыздын, кыздарыңыздын урматын көрүп сиздер экөөңүздөр бактылуу болуңуз. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Концертиңиз ашылат менен өтсүн. Былтыр да 2 күн катары менен барганмын. Быйыл да кел. Быйыл дагы келсеңиз болот, анткени Алтынай эжекебиз дагы 2 күн коет атасы. Кандай болот бул концерт тууралуу эми сүйлөшөлүкчү эже? Эми концерттин эң жылдан жылга изденүү, өзгөчөлүк киргизейин деген ар бир ырчынын тилеги, максаты. Мен дагы ошо тилегим баягы айтып атасың, аккордеон ойногон кыздар аз деп. Аккордеон ойногон кыздар көп, башыбыз бирикпей жүрөбүз да. Анан мына Гүлмир Айдосова деген биздин күчтүү оюнчубуз азыркы мезгилде аккордеонду ойноп былтыртан бери концертин берип келе жатат. Анан ошол Гүлмир Айдосова сиңдим менен ошондой эле өзүмдүн дагы Нарбаева Дилфуза деген сиңдим бар. Ушул үчөөбүз башында 3 аккордеон менен чыгып ырдайбыз ошол өзгөчөлүк. Анан кыздардын өзүнүн аккордеонун көтөрүп чыккан эле кандай сулуу, кандай керемет. Анан эң биринчи өзгөчөлүгүбүз ошол. Анан театралдаштырылган номерлер бар. Бийлер менен коштолгон номерлер бар, дуэттер бар. Анан экинчи бөлүгүбүз болсо оркестр менен ырдалат. Бакыт тилеген фагайым коштойт. Анан ал жердеги ошол чогуш деген кесиптештерим менен эркек балдар менен дуэттерди ырдайм. Биринчи бөлүгүндө кыздар менен дуэт ырдайм. Анан баардыгы жандуу үн менен бир гана шуулдаба теректерим деген ыр гана фонограмма менен кетиши мүмкүн. Себеби театралдаштырылып аткан. Театралдаштырылып атат. Анан алынын сөздөрү өтө ушул баягы өткөнүн көңүлүн албай тирүүнүн иши жүрүшпөйт дейт.
Анан мен атенемди сөзсүз концертте атамды дагы, апамды дагы бир сыйра ушул сахнада мен жарык дүйнөгө алып келген атенеме болгон таазимим, атенеме болгон сагынычым, кусалыгымды эл менен бөлүшкүм келет. Ошол шулда теректерин гана фонограммамен болуп калышы мүмкүн, калгандар баардыгы Кудайым буюрса жан дүйнө менен. Себеби жан дүйнө менен ырдаганда тердеп, тепчип ушундай чын жүрөктөн аккордеон ойносоң колдоруң тердейт, бассаң мына кийген көйнөктөрүң суусу болуп кетет. Баягы үч ырдырдап барып келгенче, көйнөк алмаштырып келгенче эле бирден ырчы, бирден номер кошулат. Арасында ушул кийинип келгенге чейин көйнөктү которуп турсаң баягы ошондой алтымыш тамырың менен зыркырдаганда баардык жеринен тер кетип ушундай жакшы ал эргүүгө мен эч кандай бактылуулукту теңей албайт элем. Себеби ошол ырдын ырда жашап ырды элге берейин деген максат менен чыгасың да ошол сахнага. Анан эл дагы сени менен кошо кыйналып, сени менен кошо ырдап, сени менен кошо жырга болуп турган болсо бул чоң ырчы үчүн ийгилик. Дагы теле көрүүчүбүз бар экен, күттүрбөстөн кабыл алалы. Саламатсызбы, түз эфирдесиз, кутмандуу кечиңиз менен жылдыздуу кеч көрсөтүүсүн көрүп жатасыз сиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Атнайже. Саламатсыздарбы. Саламатчылыгыңызды аябай сыйлайбыз. Рахмат. Сизге сиздин соолугуңузга мүрө калайбыз. Балдарыңыздын баарына көп жашаңыз. Айткандай кесин. Рахмат. Мен дагы Алайдын келини болом. Ошо азыр учурда бизде Бишкекке келдик элек. Эгер макул болсоңуз, иниңиз экөөңүзгө билет бериңиз, барып көрүп келели. Атайын Алайдан келдик, сизди бир көрүп кетейин. Жакындан эч көрө элекмин. Чоң рахмат ардактуу теле көрүүчү. Эгер сиз жакындан көргүңүз келген болсо, Алтынай эжекебиздин концертине билеттер филармонияда сатылууда, э? Же бересизби билет? Немеден байланышайлы? Мен телефонду таштап кетейин. Албетте. Ардактуу теле көрүүчүлөр, биз бир жакшы чыгармага назар салалы. Азыркы учурда жаштар арасында жаңыдан гана сахнага аттап, бирок бүгүнкү күндө сахнадан өзүн ордун табат деген чоң ишенибиз. Бул ырчы сиздерге жагат. Сиздер үчүн мыкты чыгарма болсун. Марсиана ырдасын, сиздер үчүн жазды сагынуу. Кандай кылсың, кандай сулуусун,
Ардактуу телекөрүүчүлөр, эми эле биздин могул жагымдуу музыкалык чыгармабыз бүтөр менен телекөрүүчүбүз Алтынай эжекебизге телефон чалып калыптыр. Кабыл алалы, кутмандуу кечиңиз менен, ардактуу телекөрүүчү. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы, саламатсызбы? Алтынай эже, саламатсызбы? Бизди укпай түшөт. Алтынай эже. Оо. Кутман кечиңиз менен. Кутман кечиң менен сен да. Кутман кечиңиз менен Алтынай эжебиз. Ооба. Ардактуу телекөрүүчү, эгер сиз алысыраак туруп алып сүйлөгөн болсоңуз, сиздин үнүңүз угулат. Үнүңүздү жамбыл үн менен ырзат берип коесуз. Бишкек шаарынан Нурзат. Бишкек шаарынан Нурзат, кимиңизден деген ырыңызды жандуу үнүңүз менен аткарып бересизби дейт. Ага чейин дагы бир эки суроо берип алалык, анткени убактыбыз чектелип бара жаткан учур. Убакыт учкан куш деген ушул экен. Алтынай эже, негизи эле бул чыгармачыл чөйрөгө аябай кеч убакытта келдиңиз да. Бирок ийгилик сизге ошондой жылмайды. Аябай көптөн бери жылмайып келе жатат да. Мунун сыры эмнеде экен? Эми сыры тынымсыз эмгек. Иштесең титтейсиң дегендей изденип, биз кичине баягы айтып калам, биздин ырыс кешибиз тегерегибиз деле жатат. Ошону эңкейип алганга эмгектенишибиз керек, изденишибиз керек тынымсыз. Ар дайым жаңыланып турушуң керек, ар дайым жаңы ырларды таап турушуң керек. Элдин жүрөгүнө жага турган ырды таап турсаң, ар дайым эл сени жакшы көрүп, сагынып, күтүп дегендей, сен айткандай тойлоруна чакырып, анан кайсы тойго барсам көрөм десин. Демек менин ырларым ошо эл журтума жагыткан болсо, мен өтө бактылуумун. Бир учурда ошондой болду элек, эсиңиздеби? Же кайра-кайра эле сүзүшөбүз, ал кафеге барсак да болот. Ушундай учур болду эле. Дагы деле болсо Алтынай эжекебизге суроо бересиз деп келип калган телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы, саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, Алтынай эже. Саламатсыз. Концертиңизди жакшы өткөрүп алыңыз. Рахмат. Ийгилик. Мен азыр жакшы чалдым эле. Сияз жакшы болбой калды окшойт, өчүп калды. Ошол анан сизден билет сурап чалганым болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эгер ар бирибиздин бул чыгармачыл чөйрөдө дал ушул концертте ошол билетти сатып алып кирсеңиздер, бул ырчы үчүн өтө жогорку деңгээлдеги сый урмат болуп эсептелинет. Ал эми сиздер кайра кайра сурай берсеңиздер, бул жактагы жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн режиссерлору жана ошондой эле алып баруучулар ыңгайсыз абалда кала баштадык. Андыктан бул көрсөтүүнүн максаты сиздер менен ырчыны түз эфирде сырдаштыруу. Сиздерден антип сураганга болбойт. Андыктан ойлонуп чалыңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр. Эсиңиздерге сала кетели, мындай сурап чалабыз деген болсоңуздар, анда чалбай эле коюңуздар. Биз түз эфирдебиз, дагы деле болсо биздин телекөрүүчүбүз суроо берем деп келип калыптыр. Кабыл алсак, саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Салам менен. Пирамидага. Анан бүгүнкүлөргө конокко келген Алтынайга чын ден соолук, узун өмүр. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Үй бүлөсү менен бала бактасы менен аман болсун. Алтынай сиңдим, мен мен Абастан Көкүлөдөн чалып атат, Көкүл Токоева деп. Мен уже көп жылдар бою ушу маданият тармагында кызмат кылгам. Анан мен сени ырдап чыккандан баштап сени аябай тайдымынан бар болобой, аман болобой. Чоң рахмат. Эртеңки өзүчү концертиң аншлаг менен өтсүн. Рахмат. Абасын жерлесинен чалып атам. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Сизге да ийгилик. Сизге да рахмат. Ушундай ушинтип чалсаңыздар эң жогорку деңгээлде болот. Анткени ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жылдыздуу кеч көрсөтүүсүнүн негизги максаты бул ушул Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери, Кыргыз Республикасынын эл артисттери жана Кыргызстанга аттын кашкасындай таанымал болгон адамдар гана бул көрсөтүүгө катыша алат. Демек дагы деле болсо Алтынай эжекебизге суроо берем деп келип калган акыркы телекөрүүчүбүздү кабыл алсак, кутмандуу кечиңиз менен. Кутмандуу кечиңиз менен, ардактуу телекөрүүчү. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум. Алло. Угутабыз, сүйлөй бериңиз, ардактуу телекөрүүчү. Ассалам алейкум.
Денсаулыгыңыз жакшы, иштегениңиз. Мен Алтынайдын жердеши болом. Өзгөн жергесинен чалып атты. Мен Алтынайдын жердеши болом. Ардактуу телекөрүүчү, кайсыл жерден чалып атасыз? Сурооңузду тагыраак бере салсаңыз, убактыбыз чектелүү болуп атат. Алтынай, ишиңе ийгилик кылдыңдар. Сен рахмат. Мен Өзгөн Нурайын кызматкерден чалып атам. Рахмат. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчү. Эми баягы жердештер деген, айылдаштар деген башка экен, толкунданып айта турган сөзүн дагы айта албай калдым. Мен да жалынды ысык саламымды айтам айылыма. Сизге рахмат, ушундай убактыңызды бөлүп момунтеп карындашыңыздан кабар алганыңызга. Өзү бейишке чыгам деген эркектер ар дайым эжесинен, карындаштарынан, аял туугандарынан кабар алып туруш керек экен да. Мен агам кудайым болсо кабар алды. Эми бейишке чыгат деп коюшу. Жүзгө чыгып, жүздөн ашык жашап, ар дайым өзүбүздүн айылыбыз эле бейиштин төрүндө болгон жакшынакай айылыбыз бар. Баардыгыңызга жалынды ысык салам. Ошондой эле ушул мен биринчи концерт берип жүргөндө бир 4-5 жылдай мени Атака деген биздин академисттердин группасы бар. Жетекчибиз Талип Бөжөковго, Жанбек Ботобеков агайыма, Райымбекке, Тунукка, Кыялга, баарыңыздарга жалынды ысык салам айтам. Сиздер менен сыймыктанам. Ушул аккордеонду ушул балдардын арасында жалгыз өзүм ойноп биринчи концерттерим ошондой болуп өткөн. Эми кудайым буйрса дагы келерки концерттерде жолугуп дагы көптөгөн бир жагы балдар, бир жагы кыздар, же болбосо бир бала бир кыз болуп урдасак андан да жакшы болот болуш керек деген өзгөчө номерди ойлонуп аткан агым. Силерге да ийгилик деп ушу берүү аркылуу, эфир аркылуу салам айтып койгум келди. Албетте, атын атаса куту сүйлөнөт деген кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Эми ушул сиздин чыгармачылыгыңызга чоң-чоң салым кошкон адамдардын баардыгын айтып өттүңүз. Сиздин ушул тарабыңыз өтө жакшы экен. Кээ бирөөлөргө кээ бирөө ушунчалык чын тилиңден жардам берсең деле ыраазычылык билдирбейт. Бирок сиздикине биз кичине эле кол кабыш кылсак аябай жакшы нерселерди айттыңыз. Бул болсо дагы сиздин адамдык сапатыңыз бийик экенин далилдей алдыңыз Алтынай эжеке. Эфир соңунда сизге эркин микрофон берелик. Эркин микрофон болсо эми ушул эң биринчи Пирамида каналына рахмат, Лутфила сага рахмат. Мени ушул эжекем эле эжекем сен дагы бейишке чыга турган балдардын бирисиң. Мен төр күнүм болуп ушундай эжекем деп кол каш кылып атасың. Мына канчалаган мынал филармонияда уюштуруу иштерине чуркап атасың. Мунун баары менин жүрөгүмдө. Бул мамиле эч качан баягы үзүлбөсүн. Мен дагы баягы ийилгенге ийил, башкы жерге тийгенге жерге тийгенче дегендей, элим кадырлап турса, барыптап турса, мен элден ийилип, элдин алдында ар дайым жүзүбүз жарык болсун деп тилек кылат элем. Ынтымагыбыз арта берсин деп тилек кылат элем. Эртеңки ушул концертибиз жакшы деңгээлде өтсүн. Эми бул эмгек бир эле меники эмес, мына силерге окшогон инилеримдики. Ушундай эфирлерге чакырган телевидение, реклама берген телевиденияларга, радиолорго терең ыраазычылыгымды айткым келет. Коллективиме, ата энелериме, ушул окутуп аткан окуучуларымдын ата энелери дагы мени кош колдоп атышат. Силерге да терең ыраазычылык. Баардыгыңыздарды 12-13-дө Бишкек шаарында калган концерттер турне менен түштүк жергесинде болот. Баардыгыңыздарга жалындуу ысык салам менен, ичимде толтура ырларым менен сиздерди кучак жайып күтүп алам. Келиңиздер. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябыздын көркүнө көрк кошуп, мукамдуу үнү менен кыргыз элине кызмат кылып келген мыкты ырчылардын катарын толуктап, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алтынай Нарбаева эжекебиз болду. Алтынай эжекебиздин чыгармачылыгына ийгилик каалайлы. Бизди сыйлап, анан эфирди сыйлап, анан элди сыйлап келип бергендигиң үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздерге айдан аман, жылдан эсен болуңуздар. Келерки көрсөтүүгө чейин сак саламатта калыңыздар демекчимин. Келерки көрсөтүүдө дагы бир жакшы мыкты чыгармачыл инсандын өмүр баянына кайрылып, жана ошол адамдын бейнесин ачмакчыбыз. Келерки көрсөтүүгө чейин убактылуу гана жакшы калыңыздар демекчимин.